Республика аймагында жаңы жыл түнү тынч өттү деп билдирет Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы. 31 декабрда республика аймагында кылмыштар жана окуялар боюнча жалпы 434 маалымат жана кайрылуу келип түшкөн. Анын ичинен 3 кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталган. Учурда ички иштер органдарынын кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөөсүн улантууда. Майрамдык иш-чараларда мыйзамдуулукту жана тартипти камсыздоо коопсуздуктун бардык деңгээлин эске алуу менен камсыз кылынат. Жакын жайгашкан турак жай секторунда түздөн-түз массалык иш-чаралар өтүүчү жерлерде укуктук тартип көзөмөлдөөгө алынган. Ички иштер органдарынын кызматкерлери тарабынан коомдук тартип толук камсыздалууда, олуттуу бузуулар болгон эмес деп айтылат Ички иштер министрлигинин маалыматында.